Айтыш коомдук фонду биринчи июнга карата Военный Антоновка айылында жайгашкан балдар үйүнө барып чакан концерттик программа тартуулады. Балдар ошо айтыш фондусунан келген акындарды көрүп, балким өзүбүздүн балдар комуз чертейин же болбосо манас айтайын деген бир ой болуп калдыбы деген ойдомун. Биз ошо дайыр жолу ошо баардык сотрудниктердин атынан, балдардын атынан айтыш коомдук фондусуна чоң рахматыбызды айтабыз. Чоң рахмат. Анда айтыш коомунун жигиттери манас айтып, күй чертип тарбияланып жаткан балдар жана окутуучу эже агайлардын көңүлүн көтөрүп, аларга ырларын ачты. Атаңдын көрү дүйнүйө кайран жеңин каныкей тай торудай буданын кең букардын алага жарышка барып сал деле. Майрамдык салтанат меймандар тарабынан даярдалган таттуу белек печкектерди берүү менен жыйынтыкталды. Бул иш чараны өткөрүү демилгесин айтыш коомдук фонду жана Нура кондитердик ишканасы колго алышкан. Эми буякта балдар ошол өспүрүм балдар экен, жашыраак өспүрүм балдар. Аларга ошол кезде баягы таттуу, биз деле таттууну жакшы көрөбүз го. Ушул таттуу алып келдик, суусундук алып келдик, торт алып келдик. Буюрса баарына жеткидей кылып 100 бала тарбияланат экен. Аз да болсо бул дагы биздин айтыш фондунун бир эмеси да, эмгеги. Учурда Военный Антоновка айылында жайгашкан балдар интернатында 105 ашуун бала тарбияланат. Бул күнү алардын көңүлүн көтөрүү үчүн бир катар майрамдык саамалыктар орун алат.